Ысык-Көл облусунун Тоң районунун Темирканат айылындагы Кулукет-Леков атындагы орто мектебинин 4-классынын окуучусу Кубатова Ширин. Дил баян. Ысык-Көл кыргыз бермети. Ысык-Көл Орто Азиянын ажайып кооз жерлеринин бири болуп саналат. Кыргызстандын бермети болгон Ысык-Көл тоо арасында жайгашып, деңиз деңгээлинде 1623 метр бийиктикте. Ал эми аянты 6124 чарчы километрди түзүп, узундугу 182 километрге чейин жетет. Ысык-Көлдүн касиеттүүлүгүн биздин чоң аталарыбыз баалашкан. Менин чоң атамдын айтуусунда, көлгө барганда даарат алып, анан колу бетин жууп, сыйынып гана коюшту экен. Ысык-Көлдүн касиеттүүлүгүнөн уламбы манасчылардын мекени болгон жер. Алар Саякбай ата, Кааба Атабек уулу, Сагынбай Орозбаков, Дөөлөт Сыдыков, Манасый Алмамбет. Акындарга каалгасын ачып, акындык касиетин ташкындаткан акындардын бири Алкул Осмонов. Көлгө арнаган ыры. Ысык-Көл кээде тынчта, кээде толкун, толкуса толкунуна мен ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сырдуу мындай жолдош күткөн жокмун, деп жазган экен. Чөт өлкөлөрдөн көптөгөн саякатчылар келип, абанын тазалыгына, жаратылыштын көрктүүлүгүнө, суунун тунуктугуна суктанып кайтышат. Ошондуктан Ала тоонун мурасы болгон Ысык-Көлүбүздү көздүн карегиндей сактап, берметте кылып эч бир жерин киргизбей, таштандыларды таштабай, бизден кийинки муундарга өткөрүп берели.